Арыбаңыздар, амансыздарбы? Биздин конкурсубуздун жеңүүчүсү аныкталды. Акындардан Жеңишбекова Айзада 839 лайк топтоп. Эгер уксаң, ыр саламым жолдодум, эл катары мен да ойду колдодум. Ушул катты жазып жатам эрте кеч, узак каттам 200 дө жолдомун. Ал эми интермедиадан Мадемилов Жумакун агабыз 298 лайк топтоп. Баарыңар бул үйдөсүңөрбү? Ооба, ата, баарыбыз келдик, чоң ата. Үйдө болсоңор, эшиктин алдындагы светти өчүрүп койсоңор болот. Светти үнөмдөгүлө. Биздин конкурсубуздун жеңүүчүсү аталды. Сиздерди куттуктайбыз. Калган таланттуу катышуучуларыбызга ыраазычылык жана ийгилик каалайбыз. Ушуну менен биздин конкурс аягына чыккан жок. Кийинки катышуучулар даярдана берсеңиздер болот. Чындык өлбөй чыркырайт, акындарың бар болсо, жетет кыргыз максатка, жаратканым жар болсо. Урматтуу көрөрмандар, эгер сиздерге биздин бар чындыкты ыр кылып жеткизгенибиз жаккан болсо жана бизди колдойм десеңиздер, лайк басып, комментарий жазып, биздин Патреонго катталыңыздар.